Үч Коргон ГЭС. Жакшы. Өтө берген жер. Бул жагына Аксы башталды, Аксы деп жазуу. Азыр ана жеринде сонун жазуусу бар. Исхак Раззаковдун сөзү: «Таза болсоң, коом таза болот» деген. Жана эмеси каерде эле? Эл жер десе, кош канатын какты да, кош келипсиз, жер соорусу Аксыга деген жазуу бар эле. Ушу тегерегинде каягында калды? Алып салышканбы? Аксылыктар, кайра коюп койгула ошону. Жакшы сөз болчу. Айдай бер, айдай бер маарага. Салам, достор! Мынакей, дагы Аксы кум айылында момунда болгон дагы бир бышты бар экен. Уларбектин быштысы, беш жылдыз деп атап коюшат экен. Жанагы беш жылдызга өзү да түспөлдөш экен жана Өзбекстанга кеткен. Мен ушул беш жылдыз быштынын дагы маалыматын сиздерге толук алып берейин. Мен бул атты азыр минип да көрдүм, кызыгып, аябагандай курч экен. Уларбек телефондо өзү да мага айтты эле, жеткен курч, тобу да жакшы дегенден өзүм да кызыгып минип көрдүм. Чындыгында айткандай эле, мына ушул быштынын мен сиздерге маалыматын алып берейин, беш жылдыздын. Анда эмесе видеону толук көрүп, ой пикир болсо, комментарийга жазыңыздар. Аңгычакты атты байкап туруңуз. Уларбек, атты бери бастырсаң. Беш жылдыздын маалыматын сүйлөшөйлү, иним. Бул беш жылдыз качан келген, каерден келген дегендей. Бул беш жылдыз биздин айылга өзү тайынан келген булчу. Россиядан келген. Мага былтыр будан эртерээк колго тийген кунандачы. Жылдан бери мен да ака. Ошол. Бизде бул кеткен чемпиондун үйүрүнө барат, линиясына барат деп алганбыз. Өзүбүз деле анча мынча характерлери окшошуп кетет мунучу. Баскандары. Анан ошол. Жашы 3 жаш экен. Бышты 3 жашта. Боюнун бийиктигичи, бойлугу бул да? Боюнун бийиктиги 1.70ке барат, кудай кааласа. 1.70те чапчыйт экен, а? Ооба, кудай кааласа. Анан бул 1.65 плюс деп коелучу экен, 1.65 плюс, 1.65ке жок. 1.70ке барат. Өзү караганда кармаганга жоош. Анан бирок курчункы. Курч экен. Былтыр көрдүңбү кичине улактарын? Улактарга былтыр көрдүк, бир 2-3 улакка көрдүк. Өтө жакшы. Киргендери мындай сүзүп, өтө ишеничтүү. Анан ошо боюнча чалып киргизбедик эми жакшы нерсеничи. Улакка кириштери жакшы келет. Өтө катуу. Өзү да көрүнүп турат. Деген адамдар өзү да айткандай эле аттын сырты да айтып турат. Чындыгында курч, баатыр да экен, өзү мүчөсү да келген экен. Буту колу, ден соолуктары жакшы болар? Буту колу, ден соолугу жакшы, жеп ичиши жакшы. Бир жылдан бери кармап атабыз, жакшы экен, кудай кааласа, буюрса. Баардыгы жакшы. Жеп ичиштеричи. Мен бир жакындан дагы көздөрүн тартып көрүп, шамал болуп аткандай болуп атат экен, катуураак сүйлөйм. Эки арткы туягы ак экен. Уларбек, нары көздөп турсаң, мен мына күнгө чагыштырып арт жактарында тартып койсом, ошол жактан оңго солго атты бурчу. Чоң аттын курчу экен да бул. Чоң курчат экен бул, чоң болгону менен. Мына кыргыз аттын эле чоңун окшоттум мен. Аха, болду эми. Ушул жигит тарбиялап, таптап, бестеп отурган ат экен, жакшы нерсе экен. Болду, болду, иним, болду. Бери жагыраак бастырып келсең, дагы да сүйлөшсөк, маалыматын дагы да толуктай турган маалыматтар болсо. Бул эми эмне дейбиз, эми келечеги жакшы нерсе, аягы да жеңил, үстү толуу, кармаганга жоош. Ооба, чындыгында жанагы биздин кыргыз аттардай денеси да чымыр, анан ыкчам, кайраттуу жылкы экен чындыгында. Туураны туура эле айтыш керек экен. Буну чаап да көрсөтсөк болобу? Ооба, бир эки көзүн кагып, башын көрсөтүп, анан дагы бир чаап көрсөк, толугураак, толук кандуураак маалымат болсо көрүүчүлөргө. Бул да ошол чемпионду ташыган аксылык жигиттердин колунан алганбыз дейт. Жанагы Абакандан ат ташыган аксылыктар бар. Булар ошол негизи булардын да барып барып түбү бириксе керек да, ошо кыргыз аттардай өтө жеңил, өтө курч ат экен, дагы бышты экен, кыргыз аттын эле өзү. Ай, азамат. Жакшы, жакшы, чындыгында жакшы. Ыкчам жылкы экен, өтө тың экен да. Болду, Уларбек, болду, болду. Бастыра бер, атты кыйнама, болду. Өзү буга камчынын кереги жок экен, сен камчы көтөрүп алдың. Буга өзү камчынын деле кереги жок өтө. Кичине эле бул камчынын кереги жок өтө. Ses көрсөтүп коет экенсиң да. Чындыгында курч экен. Бир айлан. Уларбек, эми бул курч быштынын баасы канча, иним? Бунун баасын 10 000 доллар деп атабыз, кудай кааласа. 10 000 доллар, бирок бүгүнкү күнгө чейин баа болуп келип атыр. Ушул жерден ар ким ушундай баа кылышып атыр. 500гө бербедик, сөзүн ачыгычы. Анан 500гө аябай жакшы сурашкан. Анан 10 000 кем бар деп атабыз, буюрса. Бул өтө жакшы нерсе. Эми баягы комментарийде ар кандай сын пикирлер айтылып калышы мүмкүн. Бул аттын өнөрү бул да. Ооба, туура эле. Киргендери, топко киргендери өтө жинди керек болчу. Эгер бирер жерде болсо, барып топко салып көрсө да эле болот мунучу. Топко салып көргөндө өтө мындай чын жүрөгү менен кирет болчу. Анан эми ошо аттын өнөрү акча демекчи, баа демекчи, бул өнөрү кичине жакшы бунун, өтө жакшы. Жалгыз атка да катып барат болчу. Туура эле. Бул да жүрөк өтө тоо. Көрүнүп турат аттан бирок. Прицепке салсаңыз деле, прицепти деле ушундай. Эми биз прицепке салбадык бирок. Эми бирок анан прицепке мисалга айтып атасың да. Өтө неметет. Ошол 10 000 доллар кеми бар. Көргөзүп берейин мына кабактарын. Кандай кыжырлуу. Бул Уларбек айткандай көпчүлүк жылкы сүйүүчүлөр деле баамдап тургандыр. Чындыгында иш кыла турган ат экен. Күн ысык болот, биздики армия аябай жайында 50 градуска чыгып кетет. 45 градустан. Ооба. Анан ошого жайында кичине арыгыраак кармап койдум, атайын атты кичине неметип калбасын деп, ичип калбасын деп арыгыраак кармап койду. Эми бирок жайы менен куу казыкта турду өзүчө. Аз-маз жем жеби? Ооба, аз-маз жем жеп, азыр жемин көтөрүп койдук, мына күн караса. Эми оңолуп келип атат булчу. Бул дагы көп өзгөрүп, көп жетилсе керек дагы. Былтыр да ушул убакта мен алгандан кийин сөөк бузганда булчу. Малына келейин деп калды, буюрса да бир. Сөөк буза турган малына. Ошол. Ылдый берсек, ылдый берсек. Чаткактар да мощный экен бирок.